Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! 26-майда боло турчу Москва — Бишкек авиа каттамы боюнча дагы бир ирет толук маалымат бере кетели. Биз азыр Шереметьево аэропортунан түз эфир көрсөтүп атабыз. Бул жерде турган, мына кассада очередте турган биздин жарандар. Биз кечээ элчиликтен Аэрофлот компаниясына список, тизме түзүп, Аэрофлот компаниясына элчилик бергенден кийин бүгүн мына кассаларын ачты. Азыр только ушул Аэрофлот компаниясынын Шереметьево аэропортундагы терминал Фтен элчилик берген тизмеге ылайык азыр билеттер сатылып баштады. Ортодон туура эмес маалыматтар тарап, Аэрофлотто билеттер сатылып атыптыр деп. Азыр мына Москвадан көп кабар келип атат. Азыр Аэрофлотко, Шереметьево аэропортуна көптөгөн адамдар жолго чыгышты билет алганга деп. Ошон үчүн мына сиздерден сурана кетет элек: бул жерде элчилик берген тизмеге ылайык гана боюнда бар биздин жарандар, 2 жашка чейинки баласы барлар гана кирди тизмеге, ошолорго гана билет сатылып атат. Анан бизге көптөгөн суроолор келип атат: эркектер дагы жүрөт, билетти эркектер дагы алып атат деп. Бул эркектер жана өзүнүн келинчектерин коштоп келген эркектер экен. Бул рейсте бир дагы эркек учпайт. Мына ушул тизмеге кирген кыз келиндерди коштоп келген гана эркектер, жардам берип. Кээ бирөө үйүнөн келе албагандар, күйөөлөрү келип билет алып атышыптыр. Азыр мына очередь болуп, 26сында баянкүдө тыгын болбосун деп, бүгүндөн баштап мына элчилик сүйлөшүп, бүгүн касса ачылды. Бүгүн, эртең биз берген тизмеге гана ылайык билеттер сатылат. 26сында баягы 17синдей болуп, башаламандык болбосун деген ой менен бүгүн мына касса ачылып, азыр заранее билеттер сатылып атат. Дагы бир жолу айтып кетели: ар кайсы группалардан билет сатылып атыптыр деп сообщениялар тарап, азыр көп кишилер аэропортко барат элек деп мына чалып атышат. Сиздерге дагы бир жолу айта кетелик: аэропортко келбеңиздер. Бул жерде элчилик берген гана тизме менен билет сатылат. Элчиликтин тизмесине кирген биздин жарандар, ушул жерде WhatsApp группа түзүлгөн, ошол WhatsApp группага кабар берилип, келип билет алгыла деп кабар жазылган. Ошол кабар башка группаларга тарап кетиптир. Дагы бир жолу айта кетсек, азыр билет саткан алдамчы шылуундар бүгүн эртең мененден баштап билет сатып атышыптыр. 31 500дөн элчиликтин атынан билет сатып атыптыр. Ошону болгон тааныштарыңарга, болгон группаларыңыздарга эскертүү иретинде айтып койгула. Билет мына могул жерде. Аэропорт Шереметьевонун терминал Fте могу расмий өзүлөрүнүн авиакассасы бар. Ушул жерден гана сатылган, сатып алынган билет жарамдуу болуп эсептелет элчилик берген тизмеге жараша. Башка жактан алган билетиңер жарамсыз. Мошенниктердин кылтагына илинип калбагыла, алдамчылардын. Ошону болгон тааныштарыңарга, группаларыңарга эскертүү иретинде баарыңыздар таратып коюңуздарды суранабыз. Эч кимден билет албасын, элчиликтин атынан дегендерге ишенбесин. Тизмеге киргендер Аэрофлоттун өзүнөн келип гана билет аласыздар. Москванын башка жагынан эч жерде билет сатылбайт, элчиликте билет сатылбайт. Дагы бир жакшы жаңылык айтып койсок, билет арзан болуп атыптыр. Биз баягы айткан суммадан дагы арзан экен. Мына азыр биякта кыздар айтып атышат. Кыздар, билет канчадан алып атат дейсиңер? 12 075тен. 12 075 рубльдан мына алып атышыптыр билетти. Баягы күнү 14 000, 15 000 деп ар кандай суммалар айтылып атпады беле. Азыр мына касса иштеп, 12 070 рубльдан сатып алып атабыз дейт. Силер тизмеге кирип, силерге группадан сообщение келип, анан келдиңер да? 05:01 деген. Мына бүт боюнда бар кыз келиндер. Жок, ага макул эмес, кайра биз возврат алабыз десеңер, заявление кабыл эметип жазып койсоңор, алар кайра билетти возврат системасы. Жок, ошол эми азыркы могу абалга байланыштуу алар толук жооп бере албай атышат, бирок алар ушундай. Дагы бир жолу мына жаңы кирген мекендештерге маалымат иретинде айтып кетели. 26-майда биздин кыргыз өкмөтү тарабынан сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, элчилик тарабынан сүйлөшүүлөр жүргүзүп, 26сында Москвадан 402 орундук Аэрофлот компаниясынын чоң Боинг самолету учкан атат. Бул каттамга элчилик тарабынан тизме түзүлүп, элчиликке келип түшкөн арыздардын негизинде, ошонун ичинен 1500дей кишинин арызынын ичинен тандалып отуруп, медиктердин катышуусу менен тандалып отуруп, мына 5 айдан 8 айга чейинки боюнда бар кыз келиндер, 2 жашка чейинки баласы бар айымдар кошулуп, ушул список кечээ кечинде Аэрофлот компаниясына элчилик тарабынан жөнөтүлгөн. 26сында аэропортто тыгын болбосун деп, мына Аэрофлот компаниясы бүгүн кассасын ачып берди. Азыркы күндө мына үч касса иштеп атат. Ошол тизмеге жараша келип билет алып атышат. Бүгүн, эртең келип билеттерди алышат. Элчилик берген тизмеге ылайык. Башка киши келсе, билет сатылбайт. Бул жерде эркектер учпайт. 100%, 100% ушул айымдар гана учат. 26сы эртең менен 7:40та, кудай буюрса, учуп кетет 26-майда. Бул жерде ар кандай маалыматтар тарап атат. WhatsApp группаларда дагы провокация кылып, ар кандай сүрөттөрдү тартып жөнөтүп атышат. Мына элчилик алдаптыр, момундай эркек балдар жүрүшөт, билетти эркектерге сатып атыптыр деген ар кандай провокациялык сүрөттөр менен жанагындай билдирүүлөр тарап атат. Ошон үчүн мына биз аэропортко келип, түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү деп келдик. Бул эркектер аялдарын сопровождение кылып, ошол жакта коштоп келгендер. Булардан бирөө да учпайт. Кээ бирөөнүн аялдары үйүнөн чыга албайт, ошон үчүн келип күйөөлөрү билет алып атышат ушул жанагы тизме боюнча аялдарына. Дагы айта кетчү нерсе, эртең мененден бери бизге мына чалуулар болуп атат. Ортодон алдамчы шылуундар, мошенниктер 31 500дөн, 32 000ден билет элчиликтин атынан деп сатып атышыптыр. Баардыгыңыздарга эскертүү берип коелу, андай мошенниктерге ишенбегиле. Алар боюнча азыр биз иштерди жүргүзүп атабыз, чаралар көрүлөт. Кимде ким ошолорго бүгүн картасына акча которуп атыптыр. Кимде ким жабыркаса, бизге, элчиликке келип кайрылгыла. Азыркы күндө мына келип кайрылгандар бар, бирок дагы ким ошондой акча которуп жабыркаган болсо, бизге келип кайрылууңуздарды өтүнөбүз. Билет только ушул Аэрофлоттун кассасында гана сатылат, башка жакта сатылбайт. Бул Шереметьево аэропорту, терминал F, ушул жерде гана элчилик берген тизмеге ылайык сатылат. Башка жака ишенбегиле, элчилик билет сатпайт, башка авиакассалар билет сатпайт, башка компаниялар сатпайт. Только ушул Аэрофлот компаниясы Шереметьеводон сатат. Мына эркектердин келгени. Силер эмнеге келдиңер, жигиттер? Аэропортко эмнеге келдиңер? Аялдарыбыз билет алган. Аялдарыңар жөнөткөнү келдиңер, э? Бекер отурганча бекер кеп келген. Азыр өчүрөт турабыз. Жолдо эмес. Баары эле келинчектерин коштоп келгендерби? Келинчектерин коштоп келгендер. Маалыматты туура пайдаланып, туура алгалы, баардык жерде туура жеткирели, силер дагы туура жеткиргиле, сураныч. Эми мына аял кишини көргөндөр бизге керек, булар аял. Ооба, жана эркектердин сүрөттөрүн тартып, группаларга таратып атпайбы, аэропортто дагы алдап эркектерге билет сатып атышыптыр деп. Ошол ойду мындай туура бөлүштүрүп коелу да, силер дагы айтып мынакей. Ооба. Ошон үчүн мына бул келген жигиттер өзүлөрүнүн келинчектерин коштоп келгендер. Анан мына, жигиттер, баарыңыздарга айтып коелу: баарыңыздар 26сында беш алтыдан киши узатып келбегиле. Тек кире бериште полиция турат, биздин жигиттер турат, элчиликтин кызматкерлери турат, список менен келинчектериңерди гана киргизет, эркектерди киргизбейт. Жүктөрү кандай? Жүктөрүн биз жардам беребиз, жүктөрүн, чемодандарын көтөрүшүп жардам беребиз. Бул жерге толпа кылып 400 киши келсе дагы, экиден узатышуу болсо, 1000 киши келет. Баягы дагы ызы чуу болбосун. Бул жер мына терминал F өзү кичинекей эле экен, тияктагыдай чоң терминал эмес, батпай тыгын болуп, баягы ызы чуу болбосун. Эшиктин алдынан оны тартипке салып. Ооба, ошон үчүн эшиктин алдына мына узатуучуларга баарыңыздарга айтып коелу. Сыртта калып кетет. Сыртта келген үйдө кеткиче эме. Бир кишини үчтөн киши узатып келген болсоңуздар, киргизбейбиз. Сиздерден сураныч, үйдөн коштошуп, жакшынакай жеткизип келип туруп, эшиктин алдынан акырын кетип калыңыздар. Бияктан мына биз волонтер балдарды чакырабыз, биздин активист балдар келип бизге жардам берет. Элчилик кызматкерлери, Ички иштер министрлигинин кызматкерлери келип, ошондо түнү менен келип ушул жерде кызмат кылабыз. Чемодандарын салышып жардам беребиз. Ошон үчүн үйдөн жакшынакай коштошуп, аялдарыңарды ошол жактан узатып ийгендей болгула. Эми үйдөн, прям үйдөн жөнөтө албайбызбы? Жок, бул жерге жеткизип келип. Бул жерге чейин алып келсеңер дагы, эми баягы кириштин кажети жок деген, кирбей бул жерден узатып туруп, жүктөрүн алып келишет. Өткөндө баягы коштоочулар. Кыздар, тизмеге кандай болуп кирдиңер, ошол жөнүндө айтып койгулачы. Тизмеге посольство документ тапшырып. Посольствого кандай, эмне документ тапшырдыңар? Посольствого арыз толтурдум, паспорт копия и беременность жөнүндө медзаключение копия. Анализ и все. Үч документтин негизинде. Если балаң болсо, балдардын документтери керек. Консульствого келип өзүңөр документ тапшырдыңар, э? 19-майда барганбыз. Бирөө жарым тааныш салып, бирөө жарым акча сурап, андай факты болгон жокпу? Мага жолукпадым мен ошолордон. Консульствого келип түшкөн арыздардын ичинен ушул жакта рабочий комиссия, рабочий группа иштеди. Ошонун ичинен медиктердин заключениясынын негизинде 400 киши список түзүлдү. Ал жерден айта кетчү, дагы бир айта кетчү нерсе, ушул списокко кирип аткан айымдардын жердиги кайсы жерден экени, кайсы областтан экени, кайсы райондон экени каралган жок. Болгону справкасын текшерилди. Чындыгында боюнда барбы, 5 айга, 5 айдан 8 айга чейинки, 8 айдан өтүп кеткен жокпу, ошону врачтар даже клиникаларга чейин чалып текшерип, өзүлөрү менен сүйлөшүү жүргүзүп, 10дон ашык айымдар списокко кирбей калды. Ошол 400 кишинин арасынан комиссионуна карап, врачтардын заключениясы менен уча албайт, учса дагы чоң риск бар деп, көптөгөн биздин айымдар списоктон чийилип кетти. Ал эми өзүлөрүнүн коопсуздугу үчүн врачтар биз аларга жооп бере албайбыз, биз макул эмеспиз деп, списоктон бир топ кишилер чийилип кетти. Анан балдар 2 жашка чейин гана, 2 жашка чейинки гана балдар менен айымдар кошулду. Боюнда балдар да бар арасында. Прямой эфирде. Тетиякта списокто көргөнсүз болот, жазылып аткандарын. 100 бирдеме болуп кетти. Кана, каякта жазылып атат? Тетик жазылып атышпайбы? А ким жазып атат муну? Кийинки рейс боюнча толук расмий маалымат болгондо элчилик тарабынан элдерге билдирүү болот. Качан болорун азырынча биз айта албайбыз, качан болорун. Кийинки рейсте дагы болжол менен ушундай эле аялдар учат. Анын ичинен азыр эми катуу ооругандар дагы тизмеси топтолду. Ошолорду кошобуз деген ой бар. Бул эмне список, чоң кыз? Чоң кыз, ким түзүп атат бул списокду? Эмне балдар? Куба. Ол эмне список? Келишти, тизме түзүп атышат. Очередь боюнча тизмек, бияка очередке. А, очередкеби? Очередке турган. Очередь тизмеси, мындай лишний эмес, э? Бул жерге турган очередтер. Ооба, муну текшерип койсоң, ким түзүп атат, эмне очередке? Экен, бул жерге келип кандай, бул эмне тизме болуп атат? Биякта кассага очередке туруп атат. А. Ошону тактап коелук, анан дагы бул жерден өзүнчө дагы болуп кетет. Бул жерден мынакей эже карындаштар келип, өздөрүнүн фамилиясын жазып. Бул тизме өзүлөрү бул жерге очередке турганга тизме түзүп атышыптыр. Мына түртүшмө жок, тыгын жок, жакшынакай маданияттуу мына очередте турушуп билет сатып алып атышат. Билет жакшы жаңылык, мына арзан экен, 12 070 рубльдан алып атабыз дейт. Дагы бир жолу сурап коелучу билет алгандардан. Мына жакындап калды очередь калды. Билет канчадан болуп атат? Чоң кыз, билет канчадан болуп атат? А? 12 076 рубль болот. 12 076 рубль, э? Анан дагы бир айта кетчү, эскертүү катары айта кетчү нерсе, бул жакта только безнал алып атышыптыр карточка менен. Карточка менен деп жана группага да айтылбады эле, карточка менен барып алгыла деп. Наличка төрт касса иштеп атыптыр мына. 4 кассага алып алып атат. Билетти канчага алдыңыз? 12 075. 12 075 рубль. Хорошо. Бул рейс боюнча дагы кошумча маалымат берип турабыз. Дагы бир жолу сиздерден суранып кетебиз. Элчиликтен же башка жактан деп алдап билет саткандарга ишенбеңиздер. Саламатта болуңуздар. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.